24-25 жаңы окуу жылында кыргыз тили жана адабияты секциясынын бир декадасы башталды. Бул жылга Кара Кыргыз автономдуу облусунун 100 жылдыгы, илим берүүнүн тарыхы, ошондой эле бүгүнкү күндө ушу мамлекеттин 35 жылдыгына арналган кыргыз тили жана адабияты секциясынын бүгүн 3 айлык ачылуу обеди болуп атат. Бул секцияга биз аябай ийгиликтерди каалайбыз. Кыргызстаныбызда дайыма тынчтык болсун, өлкөбүз өссүн, ошол өнүгүүнүн катарында биздин мектебибизде дагы көп ийгиликтер болсун. 1989-жылы 23-сентябрда кыргыз тили мамлекеттик тил деп кабыл алынган. Кыргыз тили улуу тил, өз эне тилибиз. Тил билбесе, дил билбейт дегендей, кыргыз тилин сыйлайбыз, сыймыктанабыз бул тил. Бүгүн ошол иш чаралардын ачылышы жасап, мектепте жалпы кыргыз тили жана адабияты бирикмеси эртең мененден баштап ушул мугалимдерди жакшы маанай менен тосуп алуу менен башталды. Буюрса, ушул иш чара жумалык болуп уланып, ар түрдүү окуучулардын арасында, мугалимдердин арасында кыргыз улуттук менталитетине, каада салтына, үрп адатына байланыштуу иш чара, конкурс, таймаштар менен уланмакчы. Кошкон ар бир кишиге. Бул чыгарма меники, менин энекемдики, угармандыкы, сеники. Бизге кыргыз тил сабагын берген эжекеники. Сөзүм менин экенин.